Айназик кандай? Жакшы, манайыңчы? Жакшы, саякатка даярсыңбы? Албетте. Салам достор, кандайсыңар? Саламатсыңарбы, урматтуу балдар? Силер көрүп тургандай эле биз Чолпонбек Базарбаев атындагы Бишкек шаарындагы хореографиялык окуу жайынын жанында турабыз. Бул жер Лагвиненко көчөсүндө жайгашкан, Московска көчөсү менен кесилишет. Достор, силер билесиңерби, биз эмне үчүн бул жайга келдик? Анткени биз балетти абдан жакшы көрөбүз. Анда эмесе биз силерге балет жөнүндө айтып бермекчибиз. Достор, Чолпонбек Базарбаев атындагы хореографиялык балет окуу жайы Бишкек шаарындагы Лагвиненко көчөсү мына бул жерде жайгашкан. Анда эмесе достор, биз саякатыбызды баштайлы. Достор, булар пачка деп аталат экен. Бул кийимди балериналар кийип алып сахнага чыгышат экен. Достор, мага жарашат бекен? Айназик, сен бул жакта элең? Ооба, мен бул жакта болчумун. Гүлкайыр, сен абдан сонун көйнөк кийип алган турбайсыңбы? Жана башка көйнөк кийип жүрбөдүң беле? Мен бул жакка келген үчүн ушуну кийдим. Сонун экен го, бул эмне деп аталат? Бул көйнөк пачка деп аталат экен. Буну балериналар кийип алып сахнага чыгышат. Керемет экен, сага жарашып калат экен го, Айназик. Рахмат. Мага бул көйнөктөр аябай жакты. Айназик, карачы, муну балерина жана балериналар сахнага чыкканда буттары оорубаш үчүн кийип алып бийлеткен. Сага жактыбы? Абдан жакты, сонун экен. Бул чешка болуш керек, Билбейм, буну кимдер бирөөдөн сурап көрбөйлүбү? Кел анда кармап тур, мен Талимтайдан сурап көрөйүн. Кел. Талимтай, кандай? Саламатсыңарбы? Айназик, Гүлкайыр, келгиле, эмне болду? Салам, Талимтай. Бунун аты эмне экенин билесиңби? Бул кокусунан чешка эмеспи? Ушундай сурообу? Аны мен билем, азыр айтып берем. Пуанты французча буттун учу дегенди билдирет. Пуантынычы жанагы балерина бийчилери кийишип, анан өзүнүн бийиктигин, кооздугун көрсөткөн кийишкен да аны. Пуанты 19-кылымда Италияда пайда болгон. Пуантыны эң биринчилерден болуп Мария кийген экен. Буну 1830-жылы Лондондо биринчилерден болуп кийген экен. Пуантычы бул кебезден, гипстен, атластан жасалат экен. Сурооңорго жакшы эле жооп бердимби? Анда кайрадан жолу чалып тургула, макулбу? Кошкула, саламатта калгыла. Рахмат, Талимтай. Биз мунун атын билип алдык. Достор, мунун аты Пуанты экен. Эстеп калгыла. Айназик, бул жерде көп кыздар даярданып жатыптыр, Бул жерге акырын кирип, акырын сүйлөш керек. Кел эжекелеринен сурап көрөбүз. Булар кайсы бийди бийлеп жатты экен? Жүр. Саламатсызбы, эже? Биз сизге бир нече суроо айтайын дедик эле. Кандай суроо? Бул жерде кыздар эмне бийди бийлеп жатышат? Кыргыз бийди бийлеп атышат. Бул 1-класс. Быйыл биздин училищеге келишти. Азыр Турцияга фестивалга даярданып атышат. Кыргыз костюмду кийишет,
үгүк менен шапка кийишет. Балет аябай оор. Бияка келгенде булардын оюн анан баарын унутушат. Булар иштешет кадимкидей чоң кишилердей. Бизге эжеке чоң рахмат. Биз азыр бизге кыздардын бийлегендери өтө жагып турат. Биз азыр көрүп алсак уруксат экен. Рухсат, бул жерге туруп көргүлө. Сонун экен, Мага да абдан жакты. Балет үйрөнгүм келип жатабы? Ооба, аябай. Чоюнган мага абдан жагат. Сагачы? Карачы кыздар абдан сонун бийлейт экен. Ооба, булар жакында Түркияга барат экен. Мен аларга ийгилик каалайм. Кыздарды карачы, аябай сонун кийимдерди кийишиптир. Коз экен, Ооба, аябай. Бул жерде эмне болуп жатат экен? Жүрү көрөбүз. Жүр. Гүлкайыр, бул жакта дагы кыздар даярданып жатышыптыр. Негизи эле балетти абдан оор экен. Кел Айназик, анда биз балеттен билгенибизден тышкары эжекебизден дагы балет тууралуу сурап албайлыбы? Кел. Сурагыла эмне жөнүндө билгиң келет? Эже, бул жерде кайсыл сабак өтүп жатат? Кыздар, бул жерде 4-8 класстын кыздарына балет сабагы болуп жатат. Мугалими Медина Абдрасуловна, концертмейстер Ольга Павловна. Таанышып алыңыздар. Келгиле мугалимден сурайлы. Жүрүңүздөр. Медина Абдрасуловна. Саламатсыздарбы? Бизге кичинекей кыздар келишиптир. Кайсы сабак болуп жатканын билгеним. Эже, айтыңызчы, биз жантан бери кыймылдарды көрүп жаттык. Бул кыймылдар кантип аталат? Кызык болуп жатат. Вы правильно заметили, что труд у нас очень тяжелый. Я хочу вам показать одно движение, называется фондю. Фондю с французского переводит, как вот масло сливочное тает. Вам интересно посмотреть, да? Да. Вот, девочки, пожалуйста, встаньте, сделаем очень простую комбинацию. Ольга Павловна, пожалуйста. Фондю встали, девочки. Фондю вперед, плие, релеве. Фондю в сторону, демиронт. И обратно. Повернемся с другой ноги. Пожалуйста, девочки, вот посмотрите. Можно, Ольга Павловна? Наверх подтянулись. Видите, вот чтобы добиться чего-то, надо очень много трудиться. Спиночка должна быть сильная, да, крепкая, ровная. Вздохнули. Ровная спиночка. Раз. Нет пятой позиции. Два. Шире ручку. Дотянуть ногу. Выросли наверх. Алонже. Раз. Ализгон. И демирон пяточкой вперед. Повернулись. Все повторяем с левой ноги. Ровная спиночка. Посмотрели. И вот, девочки, пяточкой вперед. Голову ко мне. Вообще балет — это очень сложное искусство. То есть вот в классе у станка мы должны работать, это каторжный труд, мы должны через всю боль, то есть от всей силы, от всей души заниматься, все должны делать правильно. А на сцене, когда мы танцуем, мы должны уже танцевать, то есть без всяких трудностей, без всяких... Мы должны танец станцевать, именно не проработать его, а именно станцевать
То есть, допустим, в танце нам дают роли, да? Мы должны то есть, сыграть эту роль, да, прочувствовать все переживания, все эмоции, всю радость, и все это высказать в танце. Бул хореографиялык окуу жай Чолпонбек Базарбаев атында коюлган. Ошондуктан бул жерде Чолпонбек Базарбаев балет артистинин сүрөттөрү илинип турат. Көрдүңөрбү? Андай эмесе чогуу көрөлү. Достор, бүгүнкү саякатыбыз силерге жактыбы? Бизге да абдан жакты. Эң жакшы маалыматтарды алдыңар деп ойлойбуз. Бул маалыматтарды унутпай эсиңерге сактап калгыла. Мына эмне достор, саякатыбыз дагы өз соңуна келип жетти. Сак саламатта. Жолугушканча.